жок нерсени обещать этиштин кереги жок. Очередте батчылдырганга возможность берет. Пирамида, аферизм. Элге жеңилирээк болсун деп элди көбүрөөк ойлоп баштасыздар да, буга эмне себеп болду? 400 адамга акчасын кайтарып бердик. 120 ашык адамга үй алып бердик да. Азыр кызычы болуп аткан кооперативдер бул бизден кийин ачылган кооперативдер. Биз дагы кооператив атын элегенден кийин бизге дагы ал иш залакасы тийди. Биз ситуацияда баягы коркуп, силерге да ушундай залакасы тийип, мен дагы акчам 10 жыл бою күтүп, рассрочка кылып, битке акчам 10 жыл бою 10 000 сомдон бөлүп бересиңер деп коркуп, акчам алып кеткенмин деди да. Чоң бир үмүт менен келген кардырлар азыр ыйлап аткандарын көрүп атасыздар да. Кооперативдин структурасында гарантированный срок койбойт. Ырчыларды, блогерлерди колдонуп, алар аябай мактап, жактап реклама кылып берет. Бизде деле ошондой кызычы болуп келсе, бир күндө же болбосо бир айда бардыгын кымдап кетип бере албайт. Алдыдагы адамдар үй алгандар да обратно аркадагы адамга да жардам берип кетет. Кооперативге жармаш бул жерден бир байып кетели, ушул жерден бир нерсе неметип алалы, бир укмуш болуп кетели деген ой жок да, чындыгындачы. Таза иштегендердин катарын толуктайбыз деп мындай 100% өзүңүзгө ишенип айта аласызбы? Биз өзүбүздү мактабайбыз. Максат койдумбу до конца тур. Ошол ызычы болбогонун бирден бир себеби ошол биздин мүчөлөрдүн сабырдуулугу болот. Ар бир адамдын жашоосунда кыялдарынын бир бөлүгү болуп, бул өзүнүн турак жайына же болбосо үйүнө ээ болуш керек. Көптөгөн адамдардын үйлүү болуусуна жардам берген Келечек турак жай кооперативине келдик. Бүгүн алардын иш кандай жүрүп жатат, дегеле абалы кандай, аны сиздер менен биргеликте сурайбыз. Андыктан бизден алыстагыңыздар. Мынакей достор, биз күткөн интервью дагы башталды. Андыктан жалпы да ушул өзүнүн үйүнө ээ болгусу келген көрөрмандарды экранга жакыныраак чакырабыз дагы. Келечек турак жай кооперативинин негиздөөчүлөрү менен биргеликте маекти баштадык. Азыркы учурда алардын абалы кандай, аны чогуу биргеликте сурайбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Сиздердин дал ушул кеңсеңиздерге келип ишин көрүп чыктык. Чындыгында иш кызуу жүрүп жаткан учур экен. Үй алам деген дагы кардарлардын саны жакшы эле окшойт. Абал кандай болуп атат? Келиңиздер алгач өзүңүздөрдөгү иштер боюнча айтып берсеңиздер. Саламатсыздарбы? Кудайга шүгүр биз жаңы программа менен 2023-төн баштап жаңы программа өзүбүз түзүп, бая 4 жылдан бери ишибизди ийгиликтүү алып бараткандын бирден бир себептерин, анан теорияда көргөн нерселерибизди практика жүзүндө результаттарын көрүп атабыз. Азыркы биз жаңы программабызды элге сунуштап атабыз. Бул 15+2 кылып, элге жеңилдиктер болсун деген максатта. Мурун 25+4 болсо, азыркы моментте 15+2 кылып атабыз да. Ушундай бая элдерге жеңилирээк болсун, алганга бир аз болсо да максат койгонго. Элге жеңилирээк болсун деп элди көбүрөөк ойлоп баштасыздар да, буга эмне себеп болду? Байке келиңиз. Саламатсыздарбы? Буга себеп болгондо баягы жогоруда айтып өткөндөй 4 жыл болду биздин жалпы өз иш менен 4-жыл кетип атат дагы. Ушул учурда биз практика жүзүндө көрдүк да. Баягы башында 25% төлөп мүчөлүккө катталган болсо, кызмат акысы 4% болгон. Азыркы учурда биз ошону төмөндөтүп атканыбыз, баягы практикада көрүп атабыз, 25% токтой албаган жарандар көп экен да. Көп кездешип атат. Себеби кооператив өзү акчасы көп адамды эле билбейт чындыгында. Азыраак акча менен батыраак эптеп үйгө жетип алайын деген кишилерге катталат. Ошол кишилердин мүдөөсүн аткарыш максатында, үмүтүн аткарыш максатында баштапкы төлөмдү 25%дан 15%га түшүрдүк. Кызмат акы 4% болчу, аны 2%га түшүрдүк. Сөздүн тоготор жери мүчөлүккө катталам деген адамдар акчасы аз болсо дагы келип үмүт менен кезекке туруп алсын, үйлүү болуп алсын. Ошол максатта көзөмөлдөйбүз. Чоң бир үмүт менен келген кардырлар азыр ыйлап аткандарын көрүп атасыздар да. Башка сиздерде айтпайлы эми башкалардан бир аз запкы жеп калгандарды көрүп, сиздерде дагы мындай ошол нерсенин кандайдыр бир залалы тийген жокпу сиздердин кооперативге? Албетте, биз да кооператив атын элегенден кийин кооперативтердин дагы сиз айтып кеткендей терс таасири тийгизди. Албетте, дүйнөнү ковид айланса, Кыргызстанда акыркы 2 жылда кооперативтер айланды. Кооперативтердин кээ бирлери таза иштеди, кээ бирлери тилекке каршы өзүнүн тазалыгын далилдей алган жок. Ошол эми биз ошол кооперативтердин кайра авторитетин өйдө көтөрүш үчүн көптөгөн иш чараларды кылып жатабыз. Азыркы күндө Минюста
кооператив мыйзамын оңдоо боюнча, оңдоо эмес, жаңы редакциясын чыгаруу боюнча дагы иштер уланып, коомдук талкуудан өткөн. Жакын арада буйруса жогорку кеңеш тараптан дагы каралат деген ойдобуз. Бул эмне берет? Бул жаңы мыйзамдын өзгөрүшү бизге эмне берет? Буга чейинки биздин азыркы действующий кооперативдин мыйзамы бир кооперативтерге багыт правила жок болчу. Ошол бир чогулган акчалардын багыты жана кооперативтерге бир правила түзүү боюнча кооперативдин мыйзамына өзгөрүүлөр кирип атат буюрса. Буга чейин жок болчубу такыр? Ар ким өзүнүн арабасын өзү тартырчу. Жок, кооперативдин мыйзамы болчу. Бул ал жакта азыр мындайча айтканда обобщенно эле жазылчу көп нерсеси. Тыгыз пайдык төлөмдөрдүн кайсы жакка жумшалыш керек, мүчөлүктөргө киргенден кийин кандай укуктар бар боюнча түшүндүрмө иштер. Анан кооперативтердин эң негизги системасы, бул эң негизги шарты бул очередь менен кетүү. Азыркы ошол көп ызычуу болуп аткан кооперативтердин ошол очередь жок болду да. Ошол ызычуу эмнеден чыкты деген да жоопко да туура келет. Бул мындай болду да. 3-4 адам бар. Бул жакта 50% бар, 35% бар, 25% кылып алар ошол төлөмдөрүнө жараша бөлүп койчу да. Бөлүп коюп, албетте 50%, 35%ке адамга үй алып бергенге жетишет. Аякта очередь жок. Бул жерде 25%дан деп баштапкы төлөмдү 25%дан төлөйм деген адамдардын саны өтө көп болгондуктан аягында ошол адамдардын максатына жана ошол убадаларын аткара албастыктан ошол негатив нерсе чыгып кетти. Анан ошол айтылып кеткендей эле кооперативдин авторитети төмөнгө түшүп калды. Негизи кооперативдер иштесе, Кыргызстанга деле иштесе, жакшы бир турак жайлуу болом деген жарандарга жакшы бир инструмент катары кетмек. Кимдер тарапка багы ар бир эки ташты деле койсоң да, мисалга, таразага койсоң деле бир жагына көбүрөөк салмак келип, көбүрөөк пайда келет эмеспи? Сиздерге эмне пайдасы бар жана сиздерден алган карталарга кандай пайдасы бар? Да ушу кооперативтердин негизи эле. Бул мындай да, кооператив өзү бул коммерциялык эмес мекеме да. Бул жерде бир определенный прибыль алып же бир нерсе ишмедик. Бул жерде барлык истен кызматкербиз кооператив. А кооперативдин эң негизги идеологиясы бул бир максатты көздөгөн мүчөлөрдүн биригүүсү. Сөзүңүздүн башында айтып кетпесизби? Таза иштегендер анан таза эмес иштегендер депчи. Элеман мырза, айтсаңыз, таза иштегендердин катарын толуктайбыз деп мындай 100% өзүңүзгө ишенип айта аласызбы? 100% айта алам ал нерседен. Баягы биз азыркы моментте биз жыл сайын өзүбүздүн мүчөлөрүбүзгө кооперативдин орун басарларым айтып кетпеди. Баягы кооперативдин структурасы кандай болуш керек, көзөмөлдү сурап атабыз депчи. Эмнеге көзөмөлдү? Эгерде өзүбүздүн аркабыз таза эмес болсо, көзөмөлдү сурабайт делек болчук да. Анан биз өзүбүздүн мүчөлөрүбүзгө жыл сайын аудитский проверка өткөрөбүз, международный. Бул текшерүүнү эмнеге өткөрөбүз? Буну биздин мүчөлөрүбүз аманатка бекем турабы, турбай атабы, акча каяка кетти, ошол отчетторду бергенге бухгалтерский түшүнүктөрү барлар келип өзү ачып көрүп, бардык укугу бар да. Анан кооперативдин өзү системасы бул бир максатты көздөгөндөн кийин эмне жумуш болуп атат, эмне кызмат кылып атабыз, ошонун баарын биз ачык айкын көрсөтүп беришибиз керек. Ошону биз көрсөтүп берип турабыз. Азыркы моментте 2022-нин годовой отчетун даярдап атабыз. Кудай кааласа аны бүткөндөн кийин биз мүчөлөрүбүздү кайрадан чакырып, толук маалыматтарды беребиз. Жыл сайын берген годовой отчетту, ошентип отчетторду берип кетебиз. Бул жерде эмнелер кирет? Баягы үйлөрдө канча адамга үй алып бердик, канча каяка кетти расходдор, туура направленияда иштеттикпи же жана силер өзүңөр айтып кеткен туура эмес багытта иштеп салганбы же ар ким ар кандай деп атпайсыңарбы? Ошондой жактарга аманатка бекем турабы деген нерседе баягы ар бир адам акча вложение кылган да, ошол туура жакка кетип атабы дегенди көзөмөлгө алышканга толугу менен укугу бар. Андан тышкары биз канча адамга үй алып берген болсок, ошончо адамдын документин келип көрүп кетиши берет. Күн менен санаган. Не только биздеги мүчөдөгү эле турган эмес, алдыга кадам таштап аткан адамдар көрөт да бул нерсеничи. Сүткө оозу күйгөн айранда үйлөшөт деп коет эмеспи? Анан сиздердин дагы көзүңүздөр бир аз да болсо ачыла түшкөн болуш керек ба? Элди ойлоп көбүрөөкчү. Туура айтасыз. Азыркы учурда кооперативтерде эмне деген сөздөр жүрөт? Эмне деген окуялар болуп атат? Эмне деген соцсеттерде маалыматтар таркалып атат? Аларды көрүп биз бир чети шүгүр кылабыз. Эмне үчүн шүгүр кылабыз? Кудай сактасын, туура болбой кетти.
ошолордун катарында келечек турак жай кооперативи жок. Эмне үчүн жок? Сиз айтып аткандай эле оозун үйгөн үйлөө учет болуп эле биз ошону күйгүзбөшкө аракет кылып, башынан баштап системаны кандай башталган болсо, кооператив ачылгандан бери, ачылган күндөн тарта бүгүнкү күнгө чейин ошол системаны өзгөрткөн да жокпуз. Андан дагы бир чети, азыр кызычуу болуп аткан кооперативдер бул бизден кийин ачылган кооперативдер. Мен ал же бул кооперативди жаманбай айта албайм. Баардык кооперативдин максаты бир турак жайга кылыш. Бирок биз келечек турак жай кооперативи эң алдыңкы ачылган кооперативдердин катарында отурабыз да. Алдыңкы ачылган кооператив деген андан кийинки ачылган кооперативдер кандай иштеп атканын көрүп турабыз. Себеби булар мындай айтканда кыргызча сөз бар го, көсөм болуп калды, алдын билип калат. Биз 4 жашар бала болсок, алар жаңы төлөгөн наристе, айырмасы адам менен салыштырып жаткан болсокчу, 4 жашар бала уже чуркап калган. Наристе менен мисал, ошолордун азыркы учурдагы болуп аткан кооператив ызычуулары бизге салыкасын тийгизбей койгон жок, тийгизип атат. Бирок Кудайга шүгүр, ишиңиздерде бир аз солгундай түштү окшойт, э? Солгундай түштү, бирок Кудайга шүгүр биз аманатка кыянат кылбадык. Так жогоруда айтып кеткендей эле бардык отчетту кайсы күнү ким келбесин бергенге биз дайынбыз. Себеп жумушубуз так. Мисалы үчүн азыр сиздер айтып атсаңыздар, өзүмдүн эле жакын тууганым башка жака барып 1 миллион 400 миң сом берди. 6 айдан кийин үйгө ээ болосуң деген, бирок азыр үйдөн жок да, акчадан жок калды да, эч нерсе кыла албай калды. Мындай учурда алар эмне кылыш керек? Бул нерсеге мындай да. Башка кооперативдин биздикинде гарантированный срок 6 айда гарантированный срок коюп туруп мен сизге мынча убакыт алып берем деп атат. Кооперативдин структурасында гарантированный срок койбойт. Бул кезек системасын айтып атабыз да, биз кезек эмнеге туруп атат? Биз канчалык акча түшкөнгө жараша биз ошончолук алып берип кетебиз. Мисалы үчүн мындай пример кылсак, эшиктин ар жагы көрүнгөн жок да бизгечи. Эшик жабык тургандан кийин биздин көзүбүз ачылса, могу убакта точно келет депчи. Эгерде мисалы үчүн жок нерсени обещать этиштин кереги жок. Кооператив эмнеге кезекке туруп атат? Эмнеге точный убакыт айтылбайт өзүнө. Кооператив уюм болгон бир максатты көздөп, акча топтолгонго жараша кезек менен үй алып берип кетесиң. Канча акча чыкты, ошого жараша үй алып берип кетесиң. Сизге могу убакытта биз точно алып беребиз деген нерсе бул пирамидага жатып калат десек болот да. Эгерде инвестиция жок болсо, же какой-то акча келбей туруп, если инвестиция болсо ошонун баарын көрсөтүп, полный показательди көрсөтсө, анда другой разговор да. Мынакей шот фактура, мынакей акчалары бар экен, мына келиптир. Ошол акчаны вложение кылса, кооперативдикиндей бир максатты көздөп кезек системасы менен кеткенде, значит, акчага жараша иш кылат экен деп түшүнөт да. Эми жаман нерсени сүйлөөлү Кудай сактасын. Мисалы үчүн байке, эгерде сиздерде дагы башка кооперативдердей ситуация болуп калса, сиздерге келген кардарлардан акчасын толук кандуу убагында кайтарып берүү мүмкүнчүлүгүңүздөр барбы азыр? Бул мындай да, мүчөлөрдүн акчасы чогулуп, ошол эле мүчөлөргө үй алып бергенге акча бөлүнгөн. Ал үй алган мүчөлөр ай сайын өзүнүн үйүнүн баасына жараша төлөмдөрүн аткарып атат. То есть бул жерден мындай түшүнүш керек да, кооперативден акча чочун жака кетпегенин далили керек да, в любом случае. Бул үй алгандардын төлөмдөрүнөн жараша ай сайын өздөрүнүн ошо мүчөлөрүнө акча кайтарам десе, акчасын кайтарып бергенге толук. Азыр могу көп болуп аткан кооперативдердин ызычуусунда жанагы канча уже 7-8 ай болду, бирок ошол эле мамлекеттик кызматкерлер, то есть милиция кызматкерлери, ошол эле кооперативдин жетекчилери эмнеге кагаз жүзүндө момча чыгарышкан жок. Момча акча бизден мүчөлүктөрдөн чогулган. Момча адамга үй алып бергенге жумшадык. Ортосунда ушерп же үстүндө же жетпей калган акчасы жок. Ошонун баары үй алгандардын баары төлөнүп бүтүп, акырынан силерге акчасын кайтарып беребиз десе деле элер биздин акчабыз чочун жака кетпептир дегенде бир какой-то маалымат болмок да. Биз ал үчүн биздики ар дайым ошо жана айтып кеткендей эле 2021 жыл боюнча да аудиторский заключение бар. Ал жакта мына баланс канча акча чогулган, канча акча ошол акчадан канчасына үй алып бергенге жумшалган. Азыр мына 2022 жыл боюнча да даярдаганда бизде башкалардан да бир өзгөчөлүк мүчөлүк төлөм бар. Бул үй алгандан кийин ай сайын кооперативдин паевой взносуна 2 миң сомдон кошулуп, мүчөлүк төлөм кошулуп кетет.
ошонун негизинде азыркы күндө бизде паевой фонддо недосдача эмес, наоборот, изилиш менен акча жүрөт. То есть в любом случае бизде дагы кокус болуп кеткен болсо деле, в любом случае үй алгандардан акча кайра постойт. Болуп кетсе эмне кыласыздар эми? Болуп кетсе? Это невозможно. Такыр. ызычы болуп аткандардын 1 жыл болду. 1 жылдан бери бул ачык эле информация биз 2022 жыл боюнча 400дөн ашты. Бул мүчөлүктөргө деле, башка адамдарга деле ачык маалымат. Болбой эле койсун, бирок биз ошо 1 жылдан бери аракет кылып атабыз, болбостукка. Биз мындан ары дагы иш аракеттер кылабыз, что биз боюнча тез таасир маалыматтар тарабаш үчүн. Анан көбүнчөсү айтып коюшат го, бул кандай иш болбосун, башындагыларга эле жакшы болот, анан баягы кийин кошулгандар эле запы жеп калат. Ошол үчүн айтат да, кооператив толугу менен изучать эткиле депчи. Биз деле постоянно ар бир чыккан сайын биз айтабыз, толугу менен изучать этиңиздер. Адам деген ушундай күндө шашып эле эчтеке албай эле. Ошондой кооператив деген сиздер ойлоп аткандай пирамида деп ойлоп атасыздар. Бул колесо. Ар бир адам алдыдагы адамдар үй алгандар да обратно аркадагы адамга да жардам берип кетет. То есть биздин системада очередте тургандар дагы төлөшөт, үй алгандар да төлөшөт. Адам кадам таштап келип атканда төлөйт, ошолор менен сыкыл, анан кошумча бизде 2000 сомдон кошумча бар, үй алгандан кийин төлөп кошумча кошуп кете турат. Ошолор менен биз үй алып берип кете беребиз да. Баягы мен азыркы мүнөттө Адилет айтып кеткендей, баягы возврат эле эмес, биз көпчүлүк адамга дагы үйдү алып бердик да. Мисалы үчүн 400дөн ашык болгону менен, бирок мындай кырдаал болсо дагы, бирок 120дан ашык адамга үй алып бердик да. Бул ситуацияга карабай эле биз бир эле возврат деле карап отуруп алды деп ойлоп Бул акыркы 6 айдагы да. Потому что биз эки направленияны алып кетип аткан нерсебиз болду да. Бирок в любом случае бул нерседе баягы акчасын алып кеткендер кайра ошо түшүнүшүп, келишип, кайра очередке турушат, кайра башынан. Потому что кичинекей акчаны кайка жарымын кайра наоборот иштетип салдым дегендер бар да. Учу кайра турайлы. Биз ситуацияда баягы коркуп, силерге да ушундай залака тийип, мен дагы акчам 10 жыл бою күтүп, рассрочка кылып, битке акчам 10 жыл бою 10 000 сомдон бөлүп бересиңер деп коркуп, акчам алып кеткенмин деди да. Азыр көрүп атамын, уже баягы ээленип аткан убагыңарда мен силерди подвайт этип койдум. Бирок азыр сиздерге кайра кадам таштап туруп атамын. Мен купулума туура келди деп туруп кайра туруп аткандар бар. Жок эмес, туурабы? Баягы возвратка жазгандан кийин деле возвраты келип калды, алып кет десеңдер, жок, мен наоборот кайра турамын. Мен очередтен чыгарбай эле койгула, ошол бойдон дальше кетем. Мен ал акчаны бир нерсеге расчет алдым эле, жок, анын кереги эле жок болуп калды. Ошо бир максатты көздөдүм, ошол максатка до конца барайын, силердин күчүңөр менен. Биз дагы ошол нерсеге колубуздан келген күчүбүздү, колубуздан келишинче түшүндүрүп берип, түшүндүрмөлөр берип, азыркы моментте кадамга кадам таштап атабыз да. Жакшы түшүнүгү жок адамдар муну пирамида деп ойлойт, же башка деп ойлойт да, ошол алам деп, мисалы үчүн мен үй алам десем, биринчи кадамды эмнеден башташым керек? Биринчи кадам эгерде кооператив менен кадам таштай турган болсоңуз, толугу менен маалымат алуу. Ар бир нерсени айтуу, ногу нерселер мындай болуп, ал действительно болгон ушуга чейин. Эми жаңы ачылып аткан кооперативде кыйын болот ошол нерсени маалымат алышчы. Эгерде мурдадан бери иштеген болсо, алда история бар болчу. Аркасында канча деген адамга алып берип койгон. Ошол адамдардын биз алып берген документтерин көрүңүздөр. Жана айтып кеткендей аудиттик проверкаларды көргүлө, өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздар болсо, бухгалтерский. Текшерүүлөрдү өзүңөр үчүн кылып туруп, кезекпи же гарантированный срок болсо эмнеге? Кайсынын негизинде гарантированный срок берип атат? Жөнүндө сөзгө ишенбегиле деген да. Азыр канча деген кооперативдикинде сөзгө ишенгендин залакасы бизге да тийип атат. Ошол үчүн сөзгө эмес, факт. Ар бир нерсе айтты, ошону давай документ копу. Азыркы моментте жашоодо кагазга ишениш керек болот. Сөзгө эмес. Сөз деп калдыңыз, ушул жерден биринчи, мисалы үчүн ар бир кооперативдер ырчыларды, блогерлерди колдонуп, алар аябай мактап, жактап реклама кылып берет, анан ошонун айынан эле баягылар кыйналат да. Мен айтып кетейин да, биздеги карасаңыз, көбүнчөсү неге анчалык деле ырчылар жок болгон? Байшбайке барбыздар. Байшбайкенин өзү сотрудник болуш дейт. Реклама. Бизге реклама кылган эмес да, мындай сотрудник ал жактан кызматкер биздеги келечекти көрсөтүп берет, мындай. Теги жерде реклама кылып атканда көптүгү баягы мен бизге келип аткандардын көбүнчөсү биз
ырчылар блогерлер ошолордун айтор Кудайга шүгүр ар бир салым бар, рахмат. Бирок ошолорго биз берип аткандын алдында биз факт менен көрсөтүп турат. Чынында мына могунча адамга уялып бербейт. Анча-мынча блогерлер бар экен, аны карабай эле баягы капчыкка канча салган дегендей бар да. Биз ал жакка эмес, биз кылган жумуштарыбызды көрсөтүп, адан кийин берип атканбыз да рекламаларды. Байке, сиз жана айтпадыңызбы, көпчүлүк эле ушул үй алам деп келгендер өтө бай эмес, орто жашагандар. Анан менин билишим боюнча айыл тараптын мал салын баарын сатып келип анан үй алган карапайым эл да. Анан ошолор азыркы учурда мисалы үчүн бизди көрүп жаткан болсо, биринчи кезекте эле кандай кеңеш берет элеңиз мындай толугураак? Биринчи кезекте алар малын сатпасын. Малды неге сатат? Мал туруп турсун да. Малды сатканга чейин кайсы кооперативге барам десе барсын. Кыргызстанда ковид каптагандай деп сөз болду. Дүйнөнү ковид каптаса Кыргызстанды кооператив каптады дегенде, ошо каптаган кооперативден ар биринин эшигин барсын. Кирсин, толук кандуу маалымат алсын. Мынча үй алып бердим деди, хорошо, алып берген болсоң кана кайсы документте. Өзүн оформление кылды, хорошо, мына көрсөтүп алып берди. Канча адам кезекте турат, так ачык айкын көрсөтүп берсин. Канча акча түшүп атат, канчасы үй алып атат, канчасы возврат кылып атат, ушулар боюнча анан юридикалык документтер. Полный, эмнени кааласа ошонун баардыгын көрүп чыгып, тактап туруп анан таразага салсын, кеңешсин, юрист жалдап алсын, финансовый грамотность бар адамдарды менен кеңешсин, экономисттер менен кеңешсин, баардыгы менен сүйлөшсүн. Жада калса ээрчитип алсын бар кайсы кооперативге барганбыз. Ошолордун күбөлүгүнүн алдында сүйлөшүп, акча көп экенин түшүнсүн. Эми сиз айтып аткандай айылда бизде айыл өскөн балдарбыз. Бизде айыл жеринде көп эле кооператив деген кайсы айылда экенин билбейбиз. Интернетте көрөбүз, жаман экен, сага жаман турбайбы. Бирок толук маалыматыбыз жок да. Биз аны карап туруп эле бирөөсүн жаман десе жаман экен дей бербей, жакшы экен десе жакшы дей берип, мисалы үчүн биз өзүбүздү мактабайбыз. Келсин, көрсүн, таанышсын. Мына баягы сиздин суроолоруңузга дагы улай да бир нерселерге жооп берем мүмкүн. Возврат боюнча айтып кеттиңиз го. Сиздерде дагы Кудай сактасын, эми мындай учурлар катталып калса кайтарып бере аласыздарбы деп сурадыңыз. Бере алабыз. Бирок баардыгы келсе бир күндө эмес. Себеп алардын акчасы биздин чөнтөгүбүздө, жол болсо кассабызда эмес да. Кооперативде түшкөн акча үй алганга жумшалат. Бизде кызыкчылык жок, ал акчаны бул жерге сактап, болбосо бир жерге апарып депозитке салып, алдан пайда көрө калалы, болбосо бир нерсе сатып ала коелу, оборот кыла коелу деген бизде эч кызыкчылык жок. Түштү, канча акча түштү, канча адамга жетет, кетти үй алганга. И ошол үй алган кишилерден түшкөн акчаны биз кайтарып бергенге күтүшүбүз керек болот. Моментально баардыгын Кудай сактасын, эгер бизде деле ошондой ызык болуп кетсе, бир күндө же болбосо бир айда баардыгын кымнак эдеп бере албайбыз. Не только биз. Билеген банктар акчасын кайтарып бере албайт. Акча оборотто жүрөт банкта. Бизде үй алгандар да жүрөт. Так, экинчиси, дагы бир сөздү кошуп айтып кеттиңиз, бир эки жерде пирамида деген нерсе. Баштагылар алса, баштагылар үчүн жакшы, анан аркадагылар кыйналып калат депчи. Пирамида менен кооперативди салыштырып болбойт да. Пирамида кандай? Мындай пирамида. Пирамида эң учтагы адам доходду көрө берет, бирок оборотун акчаны төлөбөйт. Кайтарбайт. Бул пирамида, финансовый пирамида. Аркада жазылган адамдардын эсебинен бул кишиге доход кете берет. Эң үстүдө турган пиктеги кишиге. А бизде кандай? Бизде наоборот тегерек да. Үй алган адам кооперативде кайра төлөйт. Себеби сиздин төккөн акчаңызды бул киши үй алды. Доход көрдү кетти эмес да, бул кайра төлөйт. Сиз дагы төлөдүңүз, бул дагы төлөдү, кезекке туруп аткан адам дагы төлөдү, накопленияга туруп аткан дагы төлөдү. 4 багытта акча түшөт. Үй алгандар, кезекке жаңы туруп баягы 15% төлөп аткан адамдар, үчүнчүсү кезекте туруп биз келгенге чейин төлөп аткан сумма. Бизде ошол дагы бар, көп кооперативде ушул жок. Кезекке тургандан кийин кезекке келгенге чейин төлөп турган сумма көп кооперативде жок. Бизде бар. Ушул акча андан кийин бул 25% либо 15% топтогон акчасы жок, бирок үмүтү бар адамдар бар. Үй алат эле. Топтоо программасы деген бар. Биз атайын ошолорду дагы четте калтырбай деп топтоо программасын баштаганбыз. Бул дагы жакшы программа. Кантип? Сизде акчаңыз жок, мисалы айталы. Бирок үй алам деп ниет кылып ушунчалык кыйналып жүрөсүз, көп жылдан бери квартира беребиз. Бирок үйгө да акча топтой албай атасыз үйүңүзгө. Же үй алганга дагы акча, бизге кезекке да тура албай атасыз да. Акча сууда топтолбой, чөнтөккө салдыңыз, бирөө келет, кетти, жок болду. Ошол акчаны бизге келип, бир 10 000 сом минимум. Счет ачып, кезекке туруп бастан накопление деген программа, топтоо программасы. Салып койсоңуз, сиз үйгө акчаны мисалы үчүн 100 000 тапсаңыз деле кете берет, 10 000 тапсаңыз деле кете берет.
ошол акчанын эгерде туура пайдаланышка аракет кылсаңыз, үй алат элем деп 100% ниет кылган болсоңуз, ошол акчанын кандайдыр бөлүгүн накопленияга топтосоңуз болот бизге. Жакшы экен. Айрыкча бул мамлекеттик жумушта иштегендерге жакшы экен. Мамлекеттик жумушта иштегендер бар, жөнөкөй жумушчулар бар. Бизде ар кандай окуялар болот, ар кандай шартта жашаган адамдар жыйылат. Эми ал деле адал жумуш, укмуш жумуш. Тачка сүйлөп базарда. Жумуш кылган адамдар үй алган. Инвалидности бар адамдар да үй алган. Кызматта иштеген да үй алган. 5 жерде иштеген да үй алган. Россияда миграцияда жүргөн жаран. Алар деле алышат. Алар Россияда туруп кандай кылат? Онлайн очередке турмай барабыз. Ал жактан биз толук маалымат алат. YouTube'dan алабыз, кайсыдан алабыз. Биз өзүбүздө колл-центр бар, постоянно иштеп. Ал жактан маалымат алса, ал жактан биз маалыматты любой время убактыбыз болгондо эле жооп берүүгө дайынбыз. Жакшы. Мисалы үчүн ушул кооперативтердин арасында атайында жыйындар болуп турабы? Мисалы үчүн баштапкы төлөмдү мындан ашырбаш керек. Мындай суммада же ар ким өзүнүн билгенин кыла береби? Негизи бул правила түзүү же бир определенный багыт коюу боюнча кооперативтердин ассоциациясы түзүлгөн. Азыркы күндө ал ассоциацияда 4 кооператив бар. Биз дагы барбыз ал жакта. Анан бул сиз берип аткан суроо боюнча биз дагы сунуш бергенбиз. Мындай кылайлы, бул жерин мындай кылайлы. Анан эң эле биринчи жыйында биз анда бардык кооперативтер жолукканда биз бир критерийсин койгонбуз. Бардык кооперативтерде очередь системасы болду деп. Кээ бирлери аны аткара алды, кээ бирлери аткара албады. Ошол аткарылгандар менен азыр мүчөлүк. Анан ошол баягы мүчөлүк төлөм, пайдык төлөмдөрдүн баарын тең бир стандартка алып келүү боюнча да иштер, сүйлөшүүлөр болуп атат. Эми башкаларды өтө эле териштире бербестен өзүбүзгө келели. Дал ошол сиздерде жалпы мисалы үчүн мамлекеттик жумушта иштеген, же болбосо ден соолугуна байланыштуу кандайдыр маселеси барлар үчүн кандай ыңгайлуу шарттар бар, канча адамга үй менен камсыздандыңыздар, эми жакшы нерсе боюнча сөйлөшөлүчү. Келиңиз, Селимов аке. Кооперативде бизде баары бирдей да. Возможность бар, либо жок, анан бир жерде отурган чоң адамдар болсо да укук баарына бирдей иштейт. Бул жерде үмөт бийик да. Ачылгандан баштап кезекти бир калыпта алып атабыз да. Баягы туура түшүнүп атам, бирөө бар, канчадан бери квартира снимать жашаган бирөө бар. Возможность бар, ошол жөнүндө туруп койгондон бар. Бирөө такыр возможность жок, бирок бирөө көбүрөөк акча салса дагы, азыраак акча салса дагы үмүт бизде бийигирээк турат да. Биз 25-ин салды, азыркы моментте 15-25 ар кандай салынууда, бирок кезек баарына бирдей келет да. Кыргызстан боюнча очередибиз бирдей. Канчадан үйлүү болду? Бизден азыркы күндө 600дан ашык адам үй алган. Андан тышкары дагы үй алгандардан дагы төлөп кеткен адамдарыбыз бар. Азыркы күндө 22 адам уже үйүнө кирип, андан кийин бизге болгон төлөмдөрүн толугу менен аткарып, үйлөрүн өздөрүнө каттап алып кетишти. Мисалы үчүн үй алам деген адам канча акча менен келиш керек? Кооперативдин келечек турак жай кооперативдин системасы 3 миллиондук да бул нерсечи. 25% төлөп киргендер да бар. Бул 25-тики 25 плюс 4 дегенибиз бул мурунку системабыз ушундай болуп келип аткан. Азыркы моментте 4 вступительный взностун ордуна 4-тün ордуна 2 кылганбыз буну. 25-тин ордуна 15-те чейин түшүрдүк да. Бул нерсе мурун 75% болсо, да биз изучать этип, баягы приложенияларга карап, 2 миллион сумманы ала турган болсок, 15% 300 миң боло турган болсо, мурун мүчөлүккө кирип вступительный взнос деп коет бизде. Ошол 4% болсо, азыр 2% менен кетип атабыз да. Ошол баягы 80 миңдин ордуна 40 миң сом болот бул жерде. Адан кийин ай сайын төлөмү бизде могу 20 миң 238 сом кетет. Плюс үй алгандан кийин 2 миң сом кошулуп кетет. Ал эмнеге 2 миң сом? Бул баягы айтып атып кой, үй алгандан кийин кошумча 2 миң сомдон кошулат, членский взнос деп коет кооператив системасында. Бул дагы баягы очередти бат жылдырганга возможность берет, жардам берет бат жылганга. Биздин суммабыз 2 миллиондуку 15% 300 миң болот, адан кийин 2% 40 миң сом болот. Ошондо 84 ай төлөйт, 84 айга бөлүнөт. Мисалы үчүн байке, эми Кудай сактасын, бир адам үй алды да, анан эми 84 ай
көз өтүп кетсе же башкасы эмне болот? Наследство деген бар да. Ар бир адамдын өзүнүн туугандары бар. Ошолор болсо калган улантып кете берет. Кудай сактасын бирдек болуп кете турган болсо, өзүнүн бир тууганы же ата энеси же баласы, балдары ошондой болуп кете берет. По закону. Дополнительный много. Нол жерде кетип атат 2 миллион сом, бул примерде. 15% 2 миллион сомдон 300 миң сом бул кардар өзү төлөйт. Биринчи. Очередке кирип атканда биринчи 15% өзү төлөйт. Тиги 2% кызмат акы болуп атат. 85% эмне десе бул кооператив кезеги келгенде тиги жаранга бере турган сумма 1 миллион 700 миң сом. Ошол 1 миллион 700 миңди 84 айга бөлүп коюп атабыз, бул 7 жыл. Бул 7 жыл болуп такай ушуну төлөйт деген сөз түшүнүлбөйт. Бул пример. Приблизительный. 1 миллион 700 миңди 7 жылга бөлүп коебуз, ай сайын багы төлөмдү чыгарыш үчүн акыр бир айга бөлүш керек да. Ошо 7 жылга бөлгөндө айына 20.238 сомдон болуп атат. Кезеги келгенге чейин төлөнүп турчу сумма. А бул 20.238 сом эмне болот десе, бул биздин кассада алып калабыз же силердин пайдаңар жок. Бул биз бере турган 1 миллион 700 миң сомдон кыскарып кете берет. А бул кезеги мисалы үчүн азыр бул жерде 7 жыл эсептелип атпайбы? Сиздин сурооңузга толук айт. Бул кезеги келип балким 1 жылда келет. Балким 1,5 жылда келет. Балким 2 жылда келет. Ошол учурда төлөйт. Вот ошо төлөгөндөн кийин мисал менен айтайлы, бизден 1 миллион 700 алыш керек эле. 20.238 сомдон төлөп отуруп, кезеги келгенге чейин кардар өзү 200 миң сом төлөп койду, мисал. Значит, бизден 1 миллион 500 миң калды. Аласасы. Бул деген 2 миллион бербей каласыңар да эмес. Ал төлөгөн акчага биз бере турган сумманы кошуп байгалы 2 миллион чыгат. Ошол кезеги келгенде 1 миллион 500 миң калды. Ал учурда кезеги келгенде үй алчы мүчө менен дагы сүйлөшүлөт. Сиз мындан кийин дагы канча жылга төлөй аласыз? Бул жерде 7 жыл болсо 10 жылга такай ушуга ал деген жери жок. Сиз канчага төлөй аласыз? 5 жылда төлөп коем дегендер бар. Айына көбүрөөк төлөйт эле. 3 жылда дегени бар, 5 жыл дегени бар, 7 жыл дегени бар. Бардык нерсе келишимдин негизинде болот. Бул кезеги келгенге чейинки мисал болду. Кезеги келгенден кийин ал башка. Анда дагы башынан договор түзүлөт, бизден карыз алгандан суда деп коет, и график башынан чыгарылат. Ал мүчөлүккө каттырылган кезеги келген жаран менен акылдашуунун негизинде болот. Алдыда эмне пландарыңыздар бар эми? Дагы эл үчүн кандай жеңилдетүүлөр жасайсыздар? Кооператив десек биз алдамчылар деп билебиз да. Негизги азыркы алдыдагы максатыбыз ошол чоң аракет кылып туруп мыйзамды өзгөртүү. Мыйзамды өзгөртүп, бир жана айтылып кеткендей эле кооперативтерге бир багыттар. Анан көзөмөлдөчү турган бир мекеме болсо, анан бир определенный өзүнүн кооперативтерге болгон стратегиясын койдурсак, анан ошол нерсени ишке ашырып алсак, элдер дагы баягы эме болбойт эле да. Сарсана болбойт эле. То есть көзөмөл орган бар, значит акчабыз ар кайсыга кетпейт. Анан эң эле негизги кооперативтердин мыйзамына киргизилип аткан эме чет жакка акча которулбасын деген өзгөрүү киргизип атабыз. То есть кооператив Кыргызстанда түзүлдү, Кыргызстанда эле банковский счеттордо акча айлансын. То есть чет жакка акча кетирет. Андан кийин баардык төлөмдөр, айлык төлөнөбү, берки аренданы төлөнөбү, ушу үй алып бергенге төлөмдөр болобу, баардык банковский операция, то есть расчетный счеттон бир кагаздын подтверждениясы менен гана кылынсын деген мыйзамга киргизип атат. Ошол болуп калган болсо, ошол деле биздин мүчөлөр же башка кооперативдин мүчөлөрү, бул мыйзам боюнча деле банковский сектор боюнча деле бир ограничение бар, булар акчаны чогултуп кетип калбайт деген бир. Кишинин айтып атканы эмне бизге максат эмне? Мисалы үчүн кооператив бул кишиники, бул меники же бул кишиники же сиздики эмес да. Биз бул жерде кызматкербиз. Элге кызмат кылган балдарбыз. Азыркы айтып аткандагы сөздүн максаты кооперативтердин азыркы күндө бедели баркы төмөндөп, сиз айткандай пирамида, аферист, не деген сөздөр болуп атат. Ушул нерседен, ушул жаман сөздөрдөн арылып, кооператив кандай ак так экенин элге даңазалап, элге доказать этип жеткирип бериш биздин максат. Аброюн көтөрүш. Себеби кооператив чын-чынына келгенде элге керек. 5%. Кооперативге жармаш бул жерден бир байып кетели, ушул жерден бир нерсе неметип калалы, рукмуш болуп кетели деген ой жок да, чындыгындачы. Мындай кылып кетиш деле кыйын өзү кооперативде. Биз будан башка оокат жумуш кылсак деле, Кудайга шүгүр, эми ден соолугубуз бар, билимибиз бар. Башка жакта иштесек деле бул жашоодо өткөрөбүз. Чындыгына келгенде. Бирок биз ушуга бел байладык, ушуну жасайлы, элге жардам берели, аракетибизди кылалы, токтотуп коелу. Эмне деген сөз уксак дагы
чыдап турууга сабыр. Бул убакыттуу нерсе. Себеп кооперативдер азыркы күндө Кыргызстанда жаңылык. Бир убакта бул да кааласа, эгерде элдин дагы буга бизде эле эмес, элдин дагы бир түшүнүүсү болуш керек болуп атат да, финансовый грамотность деп атат. Туура түшүнүүсү, жакшы маалыматы мындай терең, кенен маалыматы бар болуш керек болот. Эл дагы ушул жөнүндө мындай жакшыраак маалымат алып, мисалы үчүн бирөө жаман десе аркасынан бул жаман деп эле аркабызды чуркап кете бербейт да, мисалы. Эмне үчүн жаман экенин тактайлы, бул эмне үчүн жакшы экенин такташ керек болот да. Элден дагы биз кооперативдин иштеп кетиши чын-чынына келгенде негизгиси эл. Эл туура кабыл алып, өзүнүн милдетин так аткарса, кайсы кооператив кандай экенин так билсе, ачык айкын экенин билсе, анда бул кооперативдердин аброю өтө бийик деңгээлге көтөрүлөт. Бир убакта келет кооператив деген нерсе дегенде жакшы нерсе. Кудай кааласа, эгерде ушул биздин ниеттерибиз, пландарыбыз, аткарып аткан жумуштарыбыз ишке ашып калса, паспорт алган, 18 жашка толгон паспорт алган жаран, Кудай кааласа үй менен камсыз болуп калат деген ойлор бар да. Ушуга жетсек деп эле аракет. Сөзүңүздү айтып каласызбы? Бул биз эч кандай пайда көрбөйбүз, байып кетели депбиз, жоңган элге жардам берели деп эмне жүрөсүз бияктан? Жардам берүү үчүн эле жүрөсүзбү же кандай? Азыр өзүңүз да? Сиз журналистсиз да. Сиз ал жакта эмне үчүн иштеп атасыз? Элге маалымат жеткирүү? Бирок жеткиргениңиздин кызмат акысын аласыз да. Ооба. Бул айлыгыңыз да, маяныңыз. Биз дагы элге кызмат көрсөтүп, бул жерден маянабызды эле алып атабыз да. Эгерде бул жерден бир пайда көрүш, байып кетиш максат болсо, анда биз берип аткан акчаны процентке беришибиз керек. Вступительный взнос эгерде биз ошондой байыйлы деп атсакчы, вступительный взнос 10 кылып койсоң же 6 кылып койсоң, 7 кылып койсоң деле болот да. Ушундай бай история мененчи. Азыркы моментте биз андай эмес, наоборот азайтып атабыз. Жеңилирээк болсун. Друг мисалы үчүн, мисалы 2 миллиондукунда туруп атабы, 15% менен турганда дагы акчаны алып кетем десем, 300 миңин өзүнүкүн алып кетип атат. Үйгө турган акчасынан огу, эгерде кетем деп кала турган болсо да 80 миң эмес, адан азыраак болсун деп атабыз да. Бул жерде максатты койгондон кийин булга кеп эмес да, булдан эмес, ногу акчасында да кеп эмес, кеп максат койдуңбу до конца тур. Ошол менен туруп, ошону күтүп калып. Жакшы жооп болду. Негизи эле жалпы көрөрмандардын деле кызыккан суроолоруна жооп ала алдык деген ойдобуз. Анан келиңиз жалпы үй алам деген көрөрмандарыбызга, жалпы кыргыз элине жакшы сөздөрдөн айталы. Ар бир адам кадам таштаардын алдында келечек эгелестерге, кайсы бир кооперативге барасыздарбы? Баягы келип консультация алып кетсеңиздер, өзүнүн баягы купулуна туура келген болсо, очередке турат. Купулуна туура келбесе, баягы мен башка ишти алып кетейин десе да, ал өз эркиңиздер. Бул бир келип маалымат алып кетишиңиздерди өзүңүздөр үчүн жакшы нерсе. Кооперативдин системасын үйрөнсөң деле өзүңдүн жашооңо деле керектүү нерсе да. Азыркы мүчөлөрүбүзгө кайрылып кетмекмин. Бул азыр биз какшап атабыз, биз мындай болдук, тигиндей болдук, бизде ызычуу болгон жок деп. Ошол ызычуу болбогонун бирден бир себеби ошол биздин мүчөлөрдүн сабырдуулугу болуп атат. Ошолоруңуздарга терең ыраазычылык. Кудай буйруса, биз толук өзүбүздүн күчүбүздү жумшайбыз, баардык мүчөлөрдү